Стартовый программа боюнча суроо болуп атат. Ошону экинчи шагтагы подарканы кантип чыгарабыз деген суроо болуп атат. Ошону текшерип көрөбүз, кандай кылып чыгарабыз. Азыр өзгөрүп кетип атат. Так, 6781ге заказ кылыптыр. Продолжитти басасыңар эми, ошону басып көрөлү анан. Так, продолжитти басканда, так, мындай болуп, стартовый программа деп чыгып калат мынакей. Поздравляем, в каталоге мынакей мындай даптаан эле көрүнүп турат. Ошону эле басып коесуңар. Анан момундай болуп чыгат. Мына, биринчи моуну саласың, анан экинчи список, үчүнчү списокду салып эле кете бересиңер. Могу применитти басып, ошентип ар бириңер өзүңөрдүн заказдарыңарды кетиргенди үйрөнүп алыңыздар. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Бул экинчи шагтын подарогу. Үчүнчү, төртүнчү шагтар деле ушундай болот болуш керек. Вопросторуңар болсо, бериңиздер.